Эмне, жолугушалдыңбы сен? Канчадан бери көрүп элекпи сен жолугушалдың? Эй, адам көзүнчө уят го жолума жок жүрсөм. Кандайсыз, ата? О, Кудай жалгасын, кызым. Жакшыбыз. Өзүң кандайсың? Рахмат, жакшы. Жакшысыңбы, Аяш? Жакшы, Аяш. Эй, мен сага канча айтам? Аяш эмес, жеңең болот. Э, Сапаров, сен экөөбүз палчанбызбы? Анан сенин аялыңды мен жеңе деп берем. Аяш дейм да, туурабы, Аяш? Туура, Аяш. Энди барып бүтүп сен калдыңбы? Апей, жана карган досторуңдун Аяш дегенине караганда, булардыкы Аяш деген приятный угулат экен, өзүңдү жаш сезип. Туурабы, Аяш? Туп туура айтасың, Аяш. Токтоткулачы, эй! Сүйлөштүрөсүңөрбү? Кантип? Эмне кылбайсың? Камераңа. Эле имамдуу келиним бар да, э. Тамакты да мощный жасайт да. Тамак мощный жасайт деп. Жеп көргөндөй айтасың го эле. Мен ушинтип ойлойм да. Булардынчы балдары да мындай суп сулуу болуш керек. Эмнеге? Уккан эмес белең? Аял күйөөсү бири бирин аябай катуу сүйсөчү, балдары мындай суп сулуу болуп төрөлөт да. Ошондо эмне, сенин ата энең жаш өтүп баратат деп эле үйлөнүп алышкан да? Эки жакта вариант карабай эле. Кандайчы? Күйөө тең эле айтып турбайбы. Сеникичи, сенин атаң барып турчу, сүйүп күйүүсү жок элечи, апаң ала качып кеткен окшойт, э? Ошо ала качып баратыпчы, машинеге салып атканда колун катуураак кайрып салган окшойт, 9 ай бою тагын. Сен аны кайдан билесиң? Сен айттым эле ала качты. Күйөө тең эле айтып турбайбы, күйөө тең эле. Сүйлөшөбүз го дагы, э? Макул, ата. Эй, макул. Сага кетейин. Пока, Аяш. Эй, болду, кылачы. Тамам. Аяш. Бас. Тектерек тартып салалы.